Шаввал айындагы 6 күндүк орозо. Бул Рамазан айынан кийинки шаввал айында тутулуучу, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү болгон кошумча нафил орозо. Бул орозону ай ичинде катар же үзүп үзүп тутууга болот, бирок айт күнү тутууга болбойт. Рамазан орозосунан карызы барлар алгач казасын бүтүрүп, анан бул орозону кармашы сунушталат. Өкүмү: мустахаб, сүннөт, абдан сооптуу амал. Убактысы: Рамазан айттан кийинки шаввал айынын каалаган 6 күнү, айт күнү кармалбайт. Артыкчылыгы: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, Рамазан орозосу менен бирге бул 6 күн орозону туткан адам бир жыл бою орозо туткандай соопко ээ болот. Ниет: шаввал айынын 6 күндүк орозосуна ниет кылынат. Каза орозолор: эгер Рамазандан каза болгон күндөр болсо, адегенде ошол карыздарды бүтүрүү максатка ылайыктуу. Бул орозону кармоо Рамазандагы жакшы адаттарды улантууга жана